Ассалому алейкум, достор, саламатсыздарбы? Достор, мына акыркы күндөр калды, уже үгүт иштери бүттү, шайлоолор мына жакындап келатат. Кудай буюрса, жекшемби күнү баарыңарды шайлоолорду күтүп калабыз. Андан мурда мен бир сиздерге кайрылуу кылгым келет. Достор, өзүңөр көрдүңөр, өзүңөр тааныштыңар, баарыңар менен бирме бир мындай колуңарды кармап, керек болсо көзүңөргө карап учурашып койгонго, жолугуп койгонго аракет кылдым. Менин баардык иштерим соцсеттерде, баардык жерлерде бар, достор. Достор, урматтуу достор, кимдин духу жетет, кимдин күчү жетет, кимдин тили жетет, кимдин амалы менен колунан эмне келет, аны өзүңөр билесиңер, өзүңөр таразасыңар. Достор, жүрөгүңөргө карап шайлагыла. Калган талапкерлерге дагы оомат каалайм. Мен Урманов Жамшит Сатыбалдиевич, Сайдулла Акбаров округуна кетип жатам. Достор, 15-номерге добуш бергиле жана биз менен кошо кетип жаткан баардык, мен менен максатташ болгон баардык талапкерлерге дагы добуш бергиле. Достор, өзүңөр көрдүңөр, достор, ушул күнгө чейин соцсеттерде, башкаларда дагы өзүбүздү көрсөткөнгө аракет кылдык. Достор, бир деле акмак жок ушул жерде, мен жөн эле барып уктап келейин деген акмак жок. Баардык талапкерлер элдин көйгөйүн кылайын деп кетип атат. Кимдир жакшы пиар кылат, кимдир анча кыла албайт, кимдир жөн эле эчтеке көрсөтпөй эле жасап коет ишти. Достор, ишенгиле, кудай буюрса, адамдарга эң көп пайдасы тийген депутаттардан болобуз. Кудай кааласа, шайлап койгула. Кудай кааласа, ачынбайсыңар, силерди уялтырып койбойбуз, орусча айтканда, подводить кылбайбыз. Кудай кааласа, сиздер менен биз албетте жеңишке жетебиз. Достор, победа будет за нами! Алга!